Өзүңө кондур. Манас ордонун манасчысы эмгек сиңирген артист. Кыргын чал заңды дире бир уруп, добул кагып ийгени энди чыга бергенде, ошондон артын тиктеп бар ак балтанын чубагы, гүлда токома жиги, камбар уулу чалеги, төлгүчү кара төлөгү, агдайдалы көрөрү, ашкерең айдын жаңылбас, кадыр жайнак шууту, калк чайкаган күлсө, түлкүнүн изин жаңылбас, түмөн жайнак шууту, түмөн. Келишиңиздер менен зыяратыңыздар кабыл болсун. Манасты да көргөндө. Аксакалдардан келе. Салам алейкум. Салам алейкум. Кармап чын болсо. Көрөйүн деп атай келдим деп. Саламатсыздар, саламатсыздар, саламатсыздар. Bismillahirrahmanirrahim. Tanzil al-aziz rahim. كره فهم لا يؤمن. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. Аллаху алам иштерге алакандай бата тилек кылып келген инсандардын тилектерин, ниеттерин, зыяраттарын дарогөйүндө өзүң кабыл кыл. Раббана атина фид дуня хасанатан ва қина азабаннар бирахматика я архамар рахимин. Амин. Аракетин, кудай кааласа, иш жасап жатат четинен. Бу эми кайда жүрсөң, жолуң сыдыр, жолдошуң кыдыр болсун, тилегиң ак, ниетиң түзүк болуп, эл үчүн күйгөндөн кийин могу жигиттин бири Шаймерден колдосун, Манас атабыздын арбагы колдосун, арбак ишин ийгилик жүрүп, сага бут тоскон киши оңбосун, айланайын, иши кылып, мына жарышта озуп, тилегиңи берсин Алла Таалам. Аллаху. Таала сени колдойт. Баягы өзүңдүн немең менен, кудай кааласа, баатыр Талас элиң баягы өзүңдүн ойлогон баягы үй бүлөлүк башкарууда Дөкө. баардыгы. Дөкө. Баталардын баары кабыл. Келген зыяратыңыз кабыл болсун. Эл деп күйүп жанып жүрөсүз. Өзүңүзгө эң жакын бөлмөңүздө турса, Манас атабыздын жан дүйнөсү жаныңызда болсун. И всегда, и так же, как все, как все, как все, у судьбы, как все, как все. Счастье себе прошу, на, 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 на. Счастье себе, те, что живу я, когда я ходит стороной меня, точно так же я по как все, как все. Я по земле. Алып кетпейсиңерби? Мас болуп турган менен сен менен кыйын өмүр сүрүп. Бир базар сүйүп. Сезим жаштар. Чын жүрөгүмө таазим этем. Чоң рахмат. Чоң рахмат сиздер үчүн. Мен өзүм дагы жакшы бир жаман эч ким уга элек, силер биринчисиңер. Сынап көргүлөчү бир жаңы. Биздин таластык агабыз, кыргыз эл акыны. Жапкандай гүлдүн нуру атар таңга, жаккандай туулган жери ар бир жанга. Каректери жалпый түштү, анан билбей билгеним көргүм келди сени кайра. Сүйлөй бериңиз, анча мынча калпай көрсөңүз болот экен. Эмне деп диктовать этип койбойюн. Байкеси, айтып берсеңиз, бул партияны эмнеге колдойсуз, эмнеси жагат сизге? Бул СДПКны мен колдогонум себеби, биздин ушул канча төңкөрүштө болду, ошо төңкөрүштө да Алмазбек Атамбаев активдүү катышып, калк сөзүн айтып, канчалар деген бийликке, мурунку булганган бийликке өтүп кеткенде да, ошол жака көпүрө болом деп Алмазбек Атамбаев турган. Алмазбек Атамбаевди, ушу СДПК партияны жетектеген себеби, бул чынчылдыгы, элге бетке айткандыгы, ошондой эле канча иштерди ушу жаманбы, ачуубу, таттууна бирдей караганына, ак дебей, кара дебей, улутка бөлбөй, калыс сөз айткан үчүн муну СДПК партиясын колдойм, элди да үндөйм, ошону жагат. Ушул партияны колдогонумдун себеби, чындыкты айтышат, дайыма чындык менен күрөшүшөт, иши кылып элдин бакыт таалайы үчүн аябагандай катуу кам көрүшөт. Мурунку бийликте деле ушулар күрөшүп, жакшынакай болгон, азыр деле ушулар бирдекеге жетишин мен Алла Тааладан тилеймин. Сен колдон келет. Бүгүнкү жолугушуубуз Кыргызстан Шаршенович Атамбаевка дүркүрөгөн кол чабуулар. Сөз кезеги Алмаз Шаршеновичте. Суроо бар болсо, мен сурандым элем, суроолорго бир кагаз калем берсин бияктагы биздин активисттер деп. Анткени көп жерде ар кайсы ушактар бар. Мына Кыргызстандын бүт областтарын кыдырып чыктык, бүт райондорун, эки үч район эле калды. Мына ушу аягын, сапардын аягын, финалын дегендей, корутундусун Таластан кылайын деп атабыз, агайын туугандар. Мен ушул жерге сиздерге агитация кылып, программа айтпай эле коеюн. Анткени программанын баары партиялардыкы окшош, билесиздер. Баары эле жыргатам, кыйратам деп атат. Ошондуктан аларды айткандан пайда болобу, жокпу, ким билет. Мен сиздерге Кыргызстандын биринчиден эки коркунучун айтып берейин кыскача, анан кийин тарыхтан бир нерсе айтып берейин, ошол агайын туугандар тууралат го. Андан кийин суроо болсо, суроолорго жооп берейин. Угулбай атат дейт. Микрофон, микрофон. Угулбай атат, угулбай атат. Жок кыла турган болгону эки нерсе. Бул биринчисинен, мына элден ынтымак кетсе, түндүк түштүк болуп бөлүнүп кетсе кыргыз эли, же улуттарга бөлүнүп кетсе, кыргыз өзбек болуп. Кыргыз тажик, кыргыз орус болуп бөлүнүп кетсе, көрүп турабыз, Кыргызстанга кыйын болот. Башка бир мамлекеттер ошону шылтоо кылып туруп, Кыргызстанга кирип алып, Кыргызстанды башкарайын деген ойлору бар да, ачык айтканда. Мына Оштогу окуя эмнени көрсөттү? Кыргыз өзбек эмес, аракет Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда бир от күйгүзүп, согуш болсун, Кыргызстан да жок болсун, Өзбекстан да жок болсун деген оюн болду, агайын туугандар. Ал оюндар дагы эле токтой элек. Мына кээ бир мамлекеттердин чоңдору айтып атат: Кыргызстан болбой калды, экиге бөлүнүп кетти, Кыргызстанда катастрофа болот деген сөздөр болуп атат, агайын туугандар. Анткени кээ бир адамдар ушу ичиндеги оюн, тилегин, максатын айтып атат да, чыдай албай, болуп кетсин деп. Анан тилекке каршы кээ бир арабыздан чыккан маңкурттар бар. Мына мен Оштон, Жалал Абадтан таң калдым. Бир саясатчыбыз добуштарды алыш үчүн башка улуттардан мына Кыргызстан башка бир мамлекетке кошулат, мен кошуп берем деп, ошолорду алдап жүрүптүр да. Эми Кыргызстан жок болот деген сөз да. Сакалдуу башы менен жанагы өзбеги болобу, тажиги болобу, ушундай сөздөрдү айтып жүрөт уялбай. Мына Кыргызстан башка бир чоң мамлекеттин составына кирет, ошол бойдон жок болот деген сөз да, агайын туугандар. Таң каласың да, тобо дейсиң. Кээ бирөөлөрдү карасаң, мына түндүк бийликке барса болбойт, түштүк бийликке келиш керек деп шыбап жүрөт. Мына канчасы эле келди мага Баткенден, Оштон, Жалал Абадтан. Кээ бирөө болсо айтып атат: кыргыздар биринчи сорт, башка улуттун баарын тең экинчи сорт, үчүнчү сорт, бешинчи сорт деп, жанагы Адольф Гитлердин сөздөрүн кайталап атат да, агайын туугандар. Адольф Гитлер аягында кандай бүттү эле, ойлоп көрсөңөр, ойлоп көрсөңөр. Бирок түндүктө да кээ бирөө жүрөт, түштүккө бийлик берсек болбойт, түндүктө болуш керек деп. Бул да абдан жаман сөз, агайын туугандар. Кыргыздар тырнактай бир эл, болгону 3,5 миллион. Мына 40 миллион курдтардын мамлекети жок, агайын туугандар. 40 миллион курдтардын, 3,5 миллион кыргыздын мамлекети бар, мамлекети бар. Анан кийин ошого да карабай бөлүнөбүз, түндүк, түштүк, ар кайсы урууларга бөлүнөбүз. Албетте, абдан жаман да. Мына мени ар бир жерден сурап атты, сен айтып турсуң деп, Баткенби, Ошпу, Жалал Абадпы, сен айтып турсуң, оштуктарга жашатпайм, бийликке жолотпойм деп. Мен ар бир жерден айттым, агайын туугандар. Мына мен Кыргызстандын ар бир бурчу өзүмдүн мекенимдей, сиздерге ачык айтайын. Анткени мына менин бабаларым убагында Бишкекке 150 жыл мурун Кокон хандыгынан барган. Кокон хандыгында убагында кыргыздар Исхак молдо деген бир кадамжайлык жигитти алып барып туруп, хан кылып отургузган, Пулат хан кылып. Ошондо жанында менин бабаларым жүргөн. Бирок Кокон хандыгына кайдан барганын бизге да айтпай кеткен, урпактарына. Анткени билесиңер, Пулат хандын өлтүрүлгөндө жанындагылар Бишкекке барып бир тобу, бирок Бишкекте дагы Кокон хандыгынын сарбаздары турган. Ошондуктан, мисалы, Кокон хандыгына менин бабаларым Баткенден барганбы, Таластан барганбы, Чаткалдан барганбы, билбейм, ачык айтайын. Бирок Чүйүмө рахмат. Мына өткөн жылы президенттик шайлоодо өзүм эле чүйлүк иним мени шыбап атты эле, бул Атамбаевдер Баткенден тентип келген, Таластан тентип келген деп. А Чүй бир добуштан мага берди, агайын туугандар. Мына Чүйдөй болуш керек, бөлүнбөй. Мына Оштон, Жалал Абадтан, Баткенден, баардык жерден айтып атам, бир бололук, баарын батыралык, анткени тырнактай кыргыз эли деп да. Коркунучтуу ушул маселе. Мына азыр оюндар жүрүп атат. Бир партия айтыптыр: 70%дан аз алсак, тополоң чыгарабыз, план А бар, план Б бар деп. Агайын туугандар, бул шайлоодо 70% эч ким албайт, ачык айтайын да, 70% эч ким албайт. Демек, алдын ала айтып атат да, тополоң чыгарабыз деп. Бирок тополоң чыгарса, мына бул жолу башкача кылабыз, милицияга ишенип коюп жата бербейбиз. Мына Бишкек болобу, Чүй болобу, Ош болобу, Жалал Абад болобу, Баткен болобу, баардык жерге партиялаш менен сүйлөшүп келдик. Эң негизги маселе, шайлоодон дагы мурун шайлоо тынч өтсүн, тополоң болбосун, экинчи кан төгүлбөсүн деген маселе коюлуп атты да, агайын туугандар. Ушул жерде муну айтып атканым, эгерде бирөө бир кайра элди алдап баштаса, мына кыргыз өзбек башталды, жаш балдар барсын, автомат таратабыз, өлтүрөбүз деп же түндүк түштүк деп баштаса, балдарды кармап калгыла. Жаш балдар кээ бирде ойлонбой жаман иштерге кетип калат да, агайын туугандар. Эң негизги коркунуч ушул. Экинчи корко турган нерсе, агайын туугандар, Кыргызстанда бул, албетте, уурулар да. Мына 20 жылдан бери эмнеге Кыргызстан жыргабай атат? Анткени 20 жылдан бери башкаргандар дайыма уурулар Кыргызстанды башкарып атат. Ойлоп көрсөңөр, мына Кыргызстанда табылган эле алтындын резервдери 500 тоннадан ашык. Ошо 500 тоннасы ашык алтын табылып турса, элибиз жакыр жүрөт, ачка жүрөт. Мына акыркы 3 жылдан бери бакылдап атты эле өткөн бийлик: маловодье, суу жок, тезек тергиле деп. Көрүп атасыңар, Ширшовторду кетирип, кичине эле ууруларды колго чаптык. Мына Токтогулга суу батпай калды, агайын туугандар, суу батпай калды. Анткени суу уурдалып аткан, контрабанда болуп аткан. Кыргызстандын сору бул уурулар да. Анан уурулар менен кантип күрөшсө болот дейт, агайын туугандар. Мунун жолу бир эле. Жанагы антикоррупционный комитет түзгөндөн эмне болду? Мына Бакиевдер келгенде түзүп, Садыр Жапаровду отургузду, ого бетерден көп уурдады уурулар. Анткени бир эле жолу бар, агайын туугандар: балык башынан сасыйт дейт да. Эгерде уурулукту токтосок десек, анда президент, өкмөт башчысы уурдабаш керек. Анткени бул жолу, агайын туугандар, конституция башка. Бул жолу сиздер партия шайлаган жоксуңар. Сиздер шайлаган партия, биринчи болуп келген партия өкмөттү шайлайт, өкмөт башчысын шайлайт. Ошондо кайрадан бир ууру келсе, мамлекет эмне болот, Кыргызстан эмне болот? Мына мен 2007-жылы түндүк түштүк болуп бөлүнүп кете баштаганда болгону 8 ай болуп иштеген премьер министр болуп. Ошондо 8 айдын ичинде бюджетти 1,5 эсе көбөйтүп бергем. Кандайча? Ошо ууруларды кичине эле колго чапканбыз, агайын туугандар. Ошондо эсимде бар, сиздерге өткөн жылы деле айткам, мына кеминде Талды Булак деген жерде алтын кеңди 300 сомго берип коюптур менден мурунку премьер министр, 8 долларга. Биз 20 миллион доллар төлөттүргөнбүз. Эми ошондой нерсени 8 долларга берген адам азыр кайра эле Кыргызстанды жыргатам деп атат да. Эмнеге булардын баары жулунуп атат? Анткени Кыргызстан абдан бай мамлекет, агайын туугандар. Мына ойлосоңор, Бакиевдердин кезинде бюджетти 1,5 эсе кичине эле ууруларды колго чаап көбөйтсөк, демек, Бакиевдер, Акаевдер жокто таза өкмөт келсе, бюджетти 2 эсе, 3 эсе көбөйтсө болот да бир жылдын ичинде эле. Ошондуктан эмнеге бул партиянын баары жулунуп атат? Бир тобу эптеп түрмөдөн калайын деп атат, бир тобун карасаң, уурдайын деп атат, агайын туугандар. Мына кечээ күнү свет кымбаттаганда кың дебегендер светти бекер берем деп атат. Мына кечээ күнү койлорго паспорт берем дегендер эми элибизди койдой ойлоп атат. Таң каласың да, кудайга тобо деп. Ошондуктан, агайын туугандар, бул жолу башка шайлоо да. Бул жолу Кыргызстандын тагдыры чечилип атат. Ушул жерден сиздерге бир тарыхтын бир окуясын айтып кетейин. Мына программа деп айтпай, бир нерсе айтып берейин. Тарых китептеринде жок экен, бирок ар бир кыргыз муну биле турган нерсе да. Мен быйыл, билесиңер, бир топ жолу ар кайсы мамлекетке бардым. Мына кудай буйруп, ошол эле Путин менен төрт беш жолу жолуктум. Бирок бул окуя Турцияда болгон да. Мен акыркы жолу Турцияга баратканда Токтогазиев деген аксакал менин жардамчыга бир кат бериптир, «Алмаз, ушуну окусун» депчи. Анан самолеттон баратып окуп алып туруп, эртең менен Турцияга жеткенде Турциянын чоңдоруна айттым, программаны өзгөртөйүн депчи. Агайын туугандар, мен ушу Турциянын парламентине, меджлисине барбай эле коеюн, түрктүн министрлерине жолукпай эле коеюн, мен Турцияда Изник деген шаар бар экен, ошол жака барайын дедим. Ошондо премьер министр Турции Эрдоган, Тайип Эрдоган деген кырак адам айтты: «Алмаз, сен ушу эски карыздарды доолаганы келиптирсиң», — деди да. Ушу эмне эски карыз экенин айтып берейин, агайын туугандар, сиздерге. Бир илгери, агайын туугандар, мына кыргыз, өзбек же казак болуп, түркмөн болуп бөлүшчү эмес, түрк атанын балдары болчубуз. Мына ошо илгери түрк атанын балдары биригип туруп, ушул тараптан деңиздерге карай кеткенде, аягында ошол жерге Түркия деген азыр мамлекет бар. Илгери Түркия жок болчу. Ошо Түркия жайгашкан жерде Византия деген абдан килтейген бир мамлекет бар болчу да. Ошо түрк атанын балдары, башчысы түрктөр экен, ошол жака жеткенде биринчи Византиянын баш кентин алыптыр. Константинополь деген шаар. Азыр Константинополдун аты Стамбул, баарыңар билесиңер. Ал убакта Исламбол деп коюптур, аягында Стамбул болуп калды. Бирок византийцтердеги жөн багынбай, бир 100 километр жанындагы бир шаарга көчүп кетиптир да, баш кентин көчүрүп барыптыр. Эми баш кентибиз ушул шаар деп, шаардын аты Никея. Ал да абдан бир күчтүү шаар болчу экен. Азыркы аты Изник да ошол шаардын. Мен Никеянын барып урандыларын көрдүм, дубалдарынын. Кеңиштиги эле бир 40-50 метр да, агайын туугандар. Бийиктиги да ошондой болчу дейт. Анан дарбазасы дагы бийиктиги 40-50 метр экен, темир менен чапталган. Ошо Никеянын тегерегине мына түрктөрдүн ордосу барып, 1,5 миллион барбы, андан көп барбы, армия барып туруп, Никеяны бирок ала албай коюптур да. Жумалап туруптур, айлап туруптур. Ошондо 10 000 деген, 50 000 деген адамдар, аскерлер Никеяга кире албай өлүптүр да. Анан бир күндөрдүн биринде, агайын туугандар, үмүт өчкөндө, бир күндөрдүн биринде кыргыз бир аскерлер барыптыр. 200пү, 300пү, түрктөр өздөрү билбейт экен да, тарыхта калбаптыр. Ошол күнү абдан бир чоң согуш болуп, абдан бир чоң согуш болуп, кан төгүлүп, абдан ошол күнү Никеянын дарбазасы ачылыптыр. Биздин ата бабалар, ошо барган кыргыздар ачыптыр да, бирок бири калбай шейит болуп, бири калбай өлүптүр, агайын туугандар, бири калбай. Ошондон кийин түрктөрдүн султаны Архан Гази абдан таң калып туруп айтыптыр: «Мен мындай элди көрө элек элем, мен мындай баатырларды көрө элек элем», – деп туруп. Ошол жерде айтып атпаймынбы, 50 000 киши өлгөнбү аскер, 100 000 өлгөнбү, бирок 100 улуттан кеткен окшойт, 50 улутпу, 60 улутпу, баары бар. Бирок жалаң кыргыздарга мазар коюптур, агайын туугандар. Мына мен Изникте болдум, жалаң кыргыздарга мазар коюптур. Кыргыздар түрбеси деп Изникте азыр да турат, агайын туугандар. Анткени карасаңар, кандай ата бабаларыбыз болгон, бүт дүйнөнү таң калтырган. Болгондо да ошо өз атасына мазар коюптур Бурсага султан Архан Гази. Дал ошондой мазарды кыргыздын баатырларына коюптур. Кыргыздар түрбеси деп турат. Мен ошол жерге барып, курбандык кесип, куран окутуп, бата кылып, эстелигин ачып келгем быйыл, агайын туугандар. Мен сиздерге муну айтып атканым, ошол жерден түрктөргө айттым, бул май айы болчу. Мына, дедим, кыргыздар болбогондо Түркия болбогон эмес, дедим. Ачык эле бизге өмүр бою карызсыңар деп айткам да. Карызды Эрдоган ошон үчүн эртеси 21. Ошон үчүн Түркия мамлекети 21 миллион доллар берген сразу. Бирок мен айткам, мындай арзан кутулбайсыңар депчи. Мен муну айтып атканым, агайын туугандар, ушу ата бабаларыбыздын каны азыр деле бар. Мына 7-апрелде Ала Тоо аянтында жигиттерибизди атып атканда, билесиңер, бирөө качкан жок, бирөө качкан жок. Мына бир жигитибизди көкүрөккө атса, айтыптыр биздин балдарга, менин да эки уулум жүргөн, мен өлдүм, кыргыздар, бирок качпагыла, кыргыздар, деп айтыптыр. Мына ата бабалардын каны азыр деле жигиттерибизде бар. Мен муну айтып атканым, агайын туугандар, мына Никиядагы кыргыз аталарыбыз султан болом деп өлгөн жок да, намыс үчүн өтүп кеткен. Кыргыз эли болсун, кыргыз элинин атак даңкы болсун деп эч ким ачпаган дарбазаны ачып берип, баары өлгөн да. Ошол эле мына 7-апрель күнү жигиттерибиз президент болом же депутат болом деп өлгөн жок. Могу элди куруткан бийлик кетсин, булар кетсин, Кыргызстандын, кыргыз элинин жолу ачылсын, келечеги ачылсын деп өлгөн, агайын туугандар. Мен муну айтып атканым, агайын туугандар, мен ушу кайсы жерге барсам ушул окуяны айтып атам. Анткени кыргыз элин көргөндө ошо Никиянын темир дарбазасы эсине келет да. Бир тарапта кайран элибиз, Доке айткандай, кайран эл, кайгырган, жүдөгөн, какаган эл. Көп жерде жолу жок, көп жерде арыктан суу ичет, пособие албайт, пенсиясы жаратпайт, зарплатасы. Бир тарапта тайраңдаган Акаевдер, Бакиевдер, Максимдер, Айдарлар. Бир тарапта карасаң, биздин кайран эл баягы эле жакшылык көрбөй, үмүт өчкөн, балдар атылган. Бир тарапты карасаң, Кыргызстандын байлыгы, агайын туугандар. Бир тарапты карасаң, мына биздин аксакалдар, апалар, биздин эжелер, карындаштар, жигиттер, биздин инилер, жумушу жок жүргөндөр. Жүдөп какап тентип жүргөндөр 500 000 керек болсо, бир тарапты карасаң, мына алтыны жатат, газы жатат, суусу жатат, уран жатат, алюминий жатат, талтан жатат, рубин жатат. Бир тарапы Кыргызстандын байлыгы, бир тарабы кайран кыргыз эли, дарбаза ортодо, темир дарбаза. Агайын туугандар, мына 7-апрелде биздин жигиттерибиз өлүп, ошо темир дарбазанын ачкычын колуңарга берди. Ошон үчүн жанагы 29 партия чуркап жүрөт: «Эй, бизге бергиле ошо дарбазанын ачкычын», — деп. Агайын туугандар, бул жолу дагы кайрадан ошо ачкычты уурлардын колуна берип койбойлук. Кыргызстан ушул бойдон анда жок болот. 20 жыл эмне болуп баратабыз? Жок болуп баратабыз. Кайрадан бир элди талагандар, уурдагандар келсе, Кыргызстан жок болот. Кайрадан элди түндүк түштүккө бөлгөндөр келсе, Кыргызстан жок болот. Кайрадан Кыргызстандын элин кыргыз өзбекке бөлгөндөр келсе, Кыргызстан жок болот. Кайрадан бир маңкурттар келип, Кыргызстанды мамлекет башкасына кошо берсе, Кыргызстан жок болот. Агайын туугандар, могу темир дарбазанын ачкычын бир таза партияларын тандап туруп, таза адамдарга бергиле. Ошо дарбазаны ачып туруп, түп тамырынан жок кылалык. Кыргыз эли менен Кыргызстандын байлыгынын ортосунда дарбаза болбосун. Ошон үчүн, агайын туугандар, сиздерге айтар сөзүм бир эле. Агайын туугандар, бул жолу добуш бергенде мына партияга же программага бербегиле, өзүңүздөр үчүн бергиле добушту, өзүңүздөр үчүн, могу кара картаңдар үчүн, тирүү кезинде жакшылык көрсүн деп, могу балдар үчүн жол ачылып калсын, тентип жүрбөсүн деп, өзүңүздөр үчүн добуш бергиле. Агайын туугандар, мен тилегеним бир эле: Кудай элибизге иман берсин, көзүн ачып берсин, Кудай элибизди колдосун, Кудай элибизди сактасын. Рахмат, агайын туугандар, рахмат. Районунун колону Рыскелди Мамбековго сөз. Катчысында. Ассалому алейкум, агай. Шайлоо болбойт экен. Бул чындык экен. Шайлоо менен өлөт экен. Үмүт деген бул кандай болот? Кыргызстандын келечеги ошондой болот. Той болот, тойдун эртеси болот демекчи, шайлоодун эртеңиси кандай болсо, Кыргызстандын келечеги да ошондой болот. Азыркы аламан байгеге аттанышкан партиялардын баардыгы эле парламентке жетип, ак кызмат кылсам деген, элиме кызмат кылсам деген ойдон алыстары да бар. Аларды өзүңөр көрүп жатасыздар. Андай партиялар, чынын айтканда, парламентке барууга моралдык да, адамгерчилик да акысы жок болчу. Мен ачык эле айтышым керек. Анткени азыр өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мурунку эле биз 2 жыл мурун шайланган ак жолчулар бүгүн кайта ар бир партияга аралашып, кайтадан башкаруу системасына бара жатышат. Бул өтө эле коркунучтуу. Алардын мындай жолго барууга адамгерчилик акысы жок болчу. Алар Курандан дагы, Кудайдан да коркпой туруп, арбактарды тебелеп, тепсеп кетип баратат. Эмне үчүн мен бул сөздү жаным күйүп айтып жатам? Үгүттүн арты күйүт болот дегендей эле, булар кыргыз элине да күйбөйт экен. Булар арбактарды дагы көңүлүнө түйбөйт экен. Мына карап көргүлө, 7-апрелде 89 баланын өмүрү үзүлдү. Алардын аруу тилеги эмне эле? Биз эмне үчүн бүгүн бир гана уран менен чыктык? Биз таза шайлоого жол ачтык деп. Чынын айтышыбыз керек, бул сөздүн автору Алмазбек Шаршенович эмес же болбосо бир акын жазуучулар эмес. Бул сөздүн автору ошол 7-апрелде кайтыш болгон биздин эр азаматтардын аруу тилеги болчу. Анткени алар эмнени эңсеген, алар элибизге эмнени көксөгөн? Алардын аруу тилеги: таза шайлоо болсо, таза бийлик болсо, таза өкмөт болсо, таза коом болсо деген аруу тилек болчу. Биз ошол арбактардын уранын эске алып, ушул урандын алдында баратабыз. Биз башка партиялардай болуп, тигини кылып беребиз, мындай кылып беребиз деп убада бербейбиз. Биз силерге электр энергиясын өндүрүлгөн баада өндүрүп беребиз деп калп айтып, эл алдында убада бербейбиз. Биз силерге 7 пайыздык же 9 пайыздык кредит беребиз деп кепилдик бербейбиз. Кепилдикти бир гана Кудай берет. Биз антип элди алдабайбыз. Шайлоо алдында алдоо болот экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар жарнамалардын баардыгын. Жаңы адамдар, жаңы кадамдар дейт. Сен ооруба, мен ооруйн, ата журт дейт. Ошолор каякта калышты эле кечээ, Кыргызстандын жүрөгү ооруп турганда? Биз эгер ошол шейит кеткен эр азаматтарыбыздын арбагын эстесек, анда биз таза шайлоого барышыбыз керек дагы, таза адамдарды шайлап, таза адамдарды гана өкмөткө алып барышыбыз керек. Эгер биз андай жолго бара албасак, анда шоруу шорподой кайнай берет. Биз 7-апрелде Курманбек Бакиевди кулаттык, системасын кулаттык. Бул дагы бизге аздык кылат, анткени алардын куйруктары жер жайнап жүрөт. Биз алардын куйруктарын кулатпасак. Биздин шорубуз шорподой кайнай берет. Мына кечээ эле өзүңүздөр теледен көрсөңүздөр керек. Кечээ эле өзүңүздөр теледен көрдүңүздөр. Жанагы «Сен ооруба, мен ооруйун» деген партиянын лидери ачык айтпадыбы, КТРден көргөздү. «Биз, — дейт, — бийликке келсек, Бакиевди алып келебиз», — дейт. Көрдүңүздөрбү? Айтты. Анын максаты эмне экенин ачыкка чыгарды. Мейли, Бакиевди алып келсин Белоруссиядан. Машаяк Максимди алып келсин Лондондон. А кайтыш болгон балдарды ким алып келет? Туура. Алар түбөлүк уйкуда жатат. Арбактар бизди баасы менен барабар болуп калган. Добуш деген бер. Ал кийитке кийген төрөлөт, адам менен өлөт. Биз ал добушту сатпашыбыз керек. Мына ошол ак жолчулар бүгүн силерди арзан добушка. Мына элин аралап кыдырып кетти. Ошол бир жакшы сөздү айтып белгилеп атыптыр. 5000 сомду биз 5000 сом экен. 1000 сомду 360 күнгө бөлсөк, 2 сом 70 тыйын экен. Ошол арзыбаган 2 сом 70 тыйынга сатып жатабыз. Исмаил Исаков ошол жолугушуу учурунда дагы бир кырын чакырык таштады. Биз алабыз дейт. Биз кайтарып келебиз дейт. Алардын таза барагында кала турган болсок, эртеңки тарыхта жаңы кадам жасай керек. Кантип силердин добушуңар алат элем. Таза шайлоого барсаңыздар, таза бийлик болот, таза болот. Эртең жүргүзүп жүрүшөт. Ошолорду көрүп алып мен ушунчалык уялып, кулга даже буйрук бердилер. Ушулар эле ак жолчулар кечээ Алмазбек Шаршеевичти ууландырышкан. Урматтуу өкмөттү түзөт, коалиция болуп биригип, андан кийин алар иш алып барат, спикерди дайындашат. Бирок ошол жака апыр тапыр артталды калган капыр деп жайнаган партиялар баратат. Биз алардан бүгүн арылбасак, алар эртең бизди эркиндигибизден арылтат. Алардын ачыгын айтпадымбы? Бакиевди алып келебиз дейт. Бакиевди алып келсе эмне болот? Электр энергияңарды кайрадан 1 сом 50 тыйын керек. Таза шайлоого. Ошондо биз жеңген болот, ошону унутпаңыздар. Биз Кудай кааласа таза шайлоодо утап, биз таза коомго бурабыз, биз жеңебиз, биз келебиз, биз силерге иштеп беребиз. Рахмат, Рыскелди Чыныбекович, анда эмес. Мен өзүм эч бир партияда жокмун. Мен өзүм ушул кыргыз элинин келечеги үчүн, кыргыз элинин өсүп өнүшү үчүн, кыргыз элинин экономикасы көтөрүш үчүн иштеп жүргөн окумуштуу адаммын. Академияда суу проблемалары жана энергетика деген институттун директорумун. Ушул 55 жылдан бери мен ошол жерде иштеп, ушул 57-58 жылы Кыргызстанда кайсы жерде суу болсо, ошонун баарын жөө жүрүп, кайсы жерге станция куруш керек, кайсы жерге суу сактагыч куруш керек деген адамдын биримин. Ошол биздин айтып берген, көргөзмө чийип бергени боюнча жанагы Токтогул каскаддары курулган, Ак башы ГЭСи курулган. Анан кийин бир жери жаман, ошол каскад гидроэлектростанцияларды куруп коюп, энергиябыз жайнап жатса, энергия жетпей, үйүбүздө отубуз өчөт. Суунун баары бизден кетет, суубуз жок, суубузду өзүбүз иче албайбыз. Казак өзбектен сурамайынча. Аларга дагы бербей, өзүбүзгө электроэнергия иштетпей, кылтымызын аларга суу сатабыз. Мына ушул Акиев менен Акаев менен Бакиевдин тушунда ушундай сөздөр болуп, мен как окумуштуу катары алар менен гезитке, журналга, радиого, телевиденияга, чет мамлекеттен барып туура эмес кылып атасыңар баарын. Бугандай өзү бай туруп өз суусун өзү иче албаса, электроэнергия туруп өзү жарык кыла албаса, мына эмне кереги бар, оңдош керек деп отуруп, анан көп алып жетпей койду, көп жерди жаздым. Бирок баары сукнодо калды. Акыр аягында 2008 жылы, 2008 жылы өзүңөр билесиңер, түндүгүндө түштүгүндө отун көчүрүп, Суу аз болуп атат, Кудай быйыл сууну аз берип коюптур дегенден мен гезитке жаздым. Маловодье деген жок, суу көп, маловодье деген миф деп жазып, ошондуктан бери мен куугунтукта жүрөмүн. Анан кийин ошон үчүн мен мунун баары, эгер ошонун баары иштесе, кыргыз эли мындай болмок эмес, эбак эле дүркүрөп өсүп өнүп кетмек. Мисалы эле, ошо Токтогул каскады, биз ага ошол жана өзбек, казакка сууну жөндөп бериш үчүн, электроэнергия иштетпегендигибиз үчүн жылына 150 миллион доллар чыгым кылат кыргыз. Берип койсо, ар жагында эле 650 миллион калат экен. Ошол өзбекке жаманбы кыргыз десе, ошону жаза алышпайт. Мына ушуну жаза алышпайт. Анан алар бийликке келгенде эле айтат: «Мына биз Камбар ата бирди курабыз, акча таап келебиз, анан эле жыргайбыз», — деп. Мен канча жолу аларга айттым: Камбар ата бирге, экиге келбейт, башка жактан киши акчасын да бербейт, өзүбүз курушубуз керек. Себеби эмне үчүн? Ал келген киши ошону айтат: «Мен мынча каражат кылдым, ошондон мен пайда табышым керек», — дейт. Ал пайда таппайт, анткени Кыргызстанда чоң чоң өнөр жайлар жок, орусча айтканда, энергоемкий производство жок. Электроэнергияны эч кимге, Кыргызстанга аз эле керек. Анан сата албай калат да, ошон үчүн келбейт. Анан менин багымабы же мен Алмаз Шаршеновичтин багына орто жерде бир 8 ай премьер министр болуп калды. Эптеп суранып отуруп, мен андай кишилер абдан занят болот, кире албайт көп киши. Суранып отуруп кирип айттым: «Алмаз Шаршенович, быйыл Камбар ата, Камбар экиде убара болуп, башка жактан издебеш керек, баары эле куруп беребиз, акча беребиз деген ал калп, баягы ооз эмизген эмеси, өзүбүз баштайлы», — десем, бул киши ошону түшүнүп, сразу постановление, кичинеден акча бөлдүрүп баштады. Мына Камбар ата ишке. А бирок баары көкүрөгүн койгулашат, биз Камбар атаны бүтүп атабыз деп. А уруксаат берип акча бөлгөн кишинин аты жок, эчтекеси. Айталы, бала бакырага айталы, эртең бул кишинин айткан сөзү жерде калбайт. Экономиканы өндүрөлү. Эгер экономика өссө, баары болот, шайтаны да жоголот, шуйтаны да жоголот жана коррупциясы да жоголот. Анан электроэнергиясын көбөйтсө деле, акча көбөйгөндөн кийин ал билинбей калат. Ошон үчүн аксакалдар тобунан, анын ичинде премьер министр бар Шыңгышев деген, элдик жазуучу бар, самый генералдар бар, анан мен да бар, ошол жанагы академик. Чогулуп алып көлгө бизди чакырган эмес бул киши, даже өзү билген эмес. Биз өзүбүз барып, ар бир чогулушка чогулуп, элге акыл насаатыбызды айтыгай жана 29-сенен тандайлычы. Ушуну эсиңерге келгилечи. Эми акча берсе ала бергиле, бирок шайлоого келгенде эл үчүн иштей турган, элдин экономикасын көтөрө турган кишини шайлайлы деп, ошо менен барып келдик. Мына эми алар кечээ күнү эле мага саат 5те звонить этти. «Эми сиз аксакал эмессиз, — дейт, — мен деле 76дамын, барып бир айтып келиңиз таластык туугандарга, ушундай бир колуңардан келсе колдоп бер», — деп. Эми ал Алмаз Шаршенов деле сүйлөдү, бул кандидат деле сүйлөдү. Алар биз үчүн шайла деген жок, алар тандагыла деп атат. А мен айтып атам, тандаганда ушул партияны тандайлы деп атам. Ошого бир Жактырган үчүн ушул жерге келип отурбуз. Рахмат. Жактырган үчүн. Рахмат. Бул бир. Экинчи, 2007-жылы терди уюштурганында да келгенбиз, суроо бергенбиз. Угуп атабыз радиодон, телевизордон, сыналгы үналгы баарысынан. Ушу жергиликтүү адамдан ал дагы кат менен кишилерди жибербей, кол көтөрүп туруп, демократ болгондон кийин бияктан кол көтөргөндөр сүйлөйт. Кагаз накта коммунисттин учурундагы методко түшүп атасыңар. Анан кантип ишенишке болот? Агайын, сиз аксакал, башка бирөөгө колдойм. Суроолордон баштайынчы, анан разборканы анан кылгыла. Урматтуу таластыктар, мен уялап атам көрүп алып аксакалдарды. Госномер деген машиналар менен эмне жүрөсүң деген суроо келиптир да. Бул менин джиптерим, агайын туугандар, менин джиптерим, өзүмдүкү, менчик. Же Отунбаева эжеңизге таянып жатасызбы дейт. Мен сиздерге ачык айтайын, Отунбаева менин эжем, сыйлаймын. Мына керек болсо, бир топ жерден сурады, эркек турганда эмнеге аялды президент койдуңар деп. Агайын туугандар, ушул жерден бир айтып кетейин, мына бакылдаган бир топ киши отурабыз, калпак кийип. 11 болгону мандат алганбыз парламенттен 3 жыл мурун. Ошо 11дин арасынан аягында 25 киши өттү. Анткени бир тобу качып кетти. Ошондо ачык айтайын, Отунбаева болобу, башка болобу, бир да аял качкан жок. Мына Отунбаева, Скрипкина, Карапушкина, Кадырамана, Карамат Орозова, бирөө качкан жок, эркектер качты. Шым кийгендин баары эркек эмес, калпак кийгендин баары эркек эмес. Мен эжекемди сыйлайм, Отунбаеваны, ачык айтайын. Сыйлайм и көтөрөм дайыма. Мына ушундай суроо келиптир. Президенттикке, депутаттыкка барбайм дедиңиз эле, эми кайра депутаттыкка чыктыңыз деп. Мен ачык айтайын, депутаттыкка барбайын деп ойлогом. Бирок могу өрт төгүлгөндөн кийин, кеткенден кийин, Оштон, Жалал Абадтан могу кыйкыргандар көп чыккандан кийин эжем өзү суранды, Роза эже, өзүң чыкпасаң утурган турабыз деп. Кыйкыргандар баары эле кыйын. А менин жаныма бир жыл мурун бирөө келчү эмес коркуп. Жаныма келгенден коркчу, эй, агайын туугандар. Атамбаев менен жүрсөк атып салат, кошо камап салат деп. Азыр эле баары кыйын, баатыр баары атаң. Кудайдын алдында кепилдик бересиңерби дейт. Агайын туугандар, мына мен сиздерге дагы бир жолу айткым келет. Мына өткөн жылы ушул маалда, мына аркамда Гүлнара деген кызыбыз отурат, 19 киши түрмөдө отурган Балыкчыда. Чүйдө бир 300дөй балдар түрмөдө отуруп чыкты. Канча балабызды өлтүрөбүз деп жүрдү, аркаман мен деле аңдып. Ошондо жаныма келгенден коркчу. Калпак кийгендер дагы, шым кийгендер да жаныма келгенден коркчу. Эжекем келчү, Роза эжем керек болсо, жанымда жүрдү, орун болуп. Агайын туугандар, ошондо жакындарым да сатты, туугандарым да сатты. Мына Кудай саткан жок, Кудай колдоп жүрдү. Ошон үчүн мен дайыма Кудайдын алдында тазамын. Кудай деп жүрөмүн дайыма. Көп суроо келиптир, ачык айтайын. Бекназаров, Сариевдер биз жеңсек өкмөткө кошулбайт, кошулбайт. Оюндар жүрүп атат, ошол эле Үсөн Сыдыков, башкалар боюнча көп суроо келиптир, үй түрмө деген. Аны билесиздер, азыр үйүндө отура берет экен, беш бармак жок, бирок үй түрмө деп коет экен да. Мунун баарын карайбыз, анткени сотту көрүп атабыз, прокуратураны көрүп атабыз, милицияны көрүп атабыз, СНБны көрүп атабыз. Бардык жерде тазалаш керек, реформа керек, агайын туугандар, реформа керек. Аларга деле жетишебиз, Кудай буюрса. Билесиңерби деп. Агайын туугандар, мен эгерде бийлик кааласам, мен 7 апрелде эле басып алмакмын. Мына мүмкүн Таласта башка бир партия күчтүү, бирок Чүйдө, Бишкекте эң күчтүү СДПК. Дайыма ошон үчүн алдыда СДПК жүргөн. Атамбаев каржылап жүргөн, көтөрүп жүргөн. Бирок мага мындай бийликтин кереги жок, агайын туугандар. Анткени күчкө салып алган бийлик, же элдин добушун уурдап алган бийлик жакшылыкка алып барбайт. Мына Акаевдин, Бакиевдин тагдыры көрсөтпөдүбү? Бийликти берсе, эл берсин. Бирок өзүңөр да ойлонгула. Мына пайгамбарыбыздын сөзү бар, Азирети Мухаммед пайгамбардын сөзү бар, элге жараша бийлик дейт, агайын туугандар. Түштүк региондорунда СДПКны кандай колдоп жатышат дейт. Мына ушул жерден мен Дүйшөн абаны көрүп сүйүнүп калдым, Ысык Көл коому колдоп жатат. Мен күткөн эмесмин бул жерден көрөм деп. Ысык Көл эле эмес, агайын туугандар. Мисалы, ошол эле түштүктө Кара Суу коому деген бар. Ошто билесиңер, Кара Суу району бар, 400 миң адам жашайт. Албетте, түштүк деле бизди колдойт. Эмнеге биздин партия күчтүү? Бизде түндүк, түштүк деген бөлүнмө жок. Керек болсо өзүм айтып атпаймынбы? Бабаларым түштүктөнбү, түндүктөнбү, Таластанбы, Баткенденби? Точно билбейм, мен накта кыргызмын. Ошон үчүн эч кимди бөлбөйм. Эч кимди бөлбөйм. Мага кыргыздын баары бирдей. Бакиев берген орденди таштап коюңуз дейт да. Агайын туугандар, ал Кыргызстан мамлекетинин ордени. Мен ошо 2007 жылы 8 ай жөн жүргөн жокмун. 8 айда биринчиден түндүк түштүктү уруштурбай сактап калдык. Ошондо эле Эшимканов менен Кулов чыккан. Бир баланы алып чыгып, тепкилеп, Оштон эмне келдиң деп. Мен ошо эмнеге түштүк колдоп атат? Түштүк унута элек ким бириндикти сактап калганын көпүрө болуп. Мен бул орденин алганым бюджетти 1,5 эсе көбөйтүп, ошо Камбар Ата экенин мен баштагам. Мына кече күнү барып келдим, кичине кирип. Строительдер, аксакалдар баары сүйүнүп атат. Анткени мына бүттү, аягында биринчи агрегат ишке кирди. Мен ошо 2007-жылы баштаган каналдар керек болсо салынып атат, жолдор салынып атат. Ошондуктан, агайын туугандар, мен эмгегим үчүн алдым. Анан мага Бакиев берген жок. Эмгек үчүн Кыргызстан мамлекети берди. Кыргызстандагы сатылган жерлерди кайтарып аласызбы дейт. Ачык айтайын, үзөңгү кушту албетте ала албайбыз. Бирок каркыраны казактарга барып сурап көрүш керек. Анткени, агайын туугандар, алар үчүн бир таштак жер да Каркыра. Биз үчүн болсо ата бабалар жаткан жер, ата бабалар жаткан жер, Көкөтайдын ашы болгон жер. Эмнеге бизди Кудай уруп атат? Анткени шарттарды унутуп баратабыз, салттарды унутуп баратабыз. Аксакал аксакал болбой, жигит жигит болбой. Мына ойлосоңор, эмнеге убагында үзөңгү кушту урганда, берип койгондо Кудай Акаевди урду? Үзөңгү куш эмес да, Теңир тоо, Хан Кентири чогуу кеткен. Ошондо Теңирдин бети тескери болду. Өткөн жылы Каркыра бирөө үчүн таштак жер, биз үчүн арбактар жаткан жер, бабалар жаткан жер. Ошон үчүн арбактар уруп атат, агайын туугандар. Албетте, жок дегенде Каркыраны кайра алганга аракет кылыш керек. Бирок анын ордуна казактар эмне сурайт, билбейм да, ачык айтайын. Бирок сүйлөшүп көрөбүз, Кудай буюрса, бергиле деп. Бабанов менен убагында бирге иштедиңер. Анан көз карашыңыз азыркы убакта кандай дейт. Мен бир топ адамдар менен бирге иштегем. Керек болсо партияда жалаң эле Бабанов эмес, Акылбек Жапаров да болгон, Темир Сариев да болгон, Мелис Эшимканов да болгон. Мен мисалы булар партиядан кеткенине сүйүнүп атам, ачык айтайын. Мына Өмүрбекинин таластык билесиңер, көзүн жалтыратып кайра эле мени ишендирип койду эле быйыл. Бирок мурда күнү карасам, Ата журт Ташиев кол коюп, Арнамыс Кулов кол коюп, Мабанов кол коюп, арыз жазыптыр үстүбүздөн, СДПК шайлоону токтотоюн деп атат деп. Эй, Өмүрбек иним, Кудайдан корксоңчу. Кудайдан корксоңчу. Кайра эле эртерээк мындай бизди чийип атат да спискадан. Эртең кайра келет көзүн жалтыратып, аби деп. 2009-жылы оппозиция бирге болчу, бул жолу кандай болот? Эми Кудай буюрса, агайын туугандар, парламентке барганда бирге турган партиялар деле бар, ошол эле Ата Мекен бар. Баары бир Кудай буюрса парламенттен биргебиз, жакшы добуш алабыз. Могу ойлоп турам, Бакиевтерди кайра алып келем дегендер, элди алдагандар, добушту сатып алам дегендер, баары бир Кудай бар да, баары бир Кудай бар. Биз эле жеңебиз, таза партиялар, Кудай буюрса. 29 партиянын эмне кереги бар эле, бир эки партия эле болсо дейт да. Агайын туугандар, бул дүйнөдө ушундай да. Америкада 400 партия бар, парламентте 2. Турцияда 200 эле партия бар, парламентте 3. Бул жолу эле 29 партия өтпөйт да. Мына ашып кетсе 5-6 өтөт, калгандарынын баары жок болот. Тагдыры, Кыргызстандын тагдыры, партиялардын тагдыры элдин колунда, өзүңөр чечиш керек. Ким керек, ким керек жок. Өзүңөр чечиш керек. Фасолдун баасы канча болот дейт. Агайын туугандар, мындай да бул маселе боюнча мына Болот Исакович Отунбаев, өзүңүздүн балаңар, атайлап Түркияга барган. Түркиядагы ушу фасоль жыйнаган адамдар менен жолукса, алар айтыптыр, Таласта фасолду болгону эки фирма чогултат, биз барсак коркутат, үркүтөт деп. Анан мына Болот иним сөз берип келиптир, Кудай буюрса шайлоодон кийин келгиле, биз эч кимге коркуттурбайбыз, алдаттырбайбыз деп. Мен ойлоп турам, мына көрүп турасыңар, азыр ошол эле МВДнын башына деле эр жүрөктүү Зарылбек келди. Биз бул жолу мына алам дегендерди, ортомчуларды четке жылдырып туруп, түз ап келип беребиз фирмаларды. Кудай буюрса баасы көтөрүлөт фасолдун. Сабыр этип туруңlar. Мына акыркы жолу мен Путин менен да сүйлөшкөндө, албетте бир топ областтарды айттым, абрикостон, бирок дайыма фасолду айтып жүрөм да, ачык айтайын. Мына акылыбызда дайыма бар, ачык айтайын. Талас дегенде эле фасоль келет. Ачык айтайын, жер үй Берилген, бирок жер үй берилген соглашение аткарылбай атат. Мына мен июльден бери убактылуу өкмөттө жокмун. Бир оюндар кетпесе, кайра баргандан кийин, буюрса, аны кайрадан карайбыз. Анткени эгерде соглашение аткарылбаса, жер үйдү кайра алып туруп, кайрадан тендерден сатып туруп, 300 сомго эмес, бир 50, бир 20-30, жок дегенде миллион долларга сатыш керек, агайын туугандар, лицензиясын. Мына азыр бекер кеткен, билесиңер, жер үй. Мына ушул жерден жер үй боюнча дагы бир суроо бар, ачык айтайын. Жер үйгө барганда Апчеңер 2 миллиард сомду уурдап кетти деп айткансыңар, таарындык деп. Агайын туугандар, Майрам апчебиз да айтып аткандар. Мына мен Кумтор боюнча 2007-жылы эмнеге айтам дагы бир жолу эмгек кылдым деп. Кумтордогу 16% болчу Кыргызстандыкы, 33 кылып бербедимби? Айырмасы жарым миллиард доллар, жарым миллиард доллар. Акаевдер убагында ушу Кумтордон эле жок дегенде 1 миллиард долларды илип кетти, агайын туугандар. Бул 40 миллиард сом. 40 миллиард сом элибизге эмне кереги жок беле? Керек болсо, Кумтор боюнча мен көрдүм, келишимге кол койгондо 31-декабрда кол коюптур, англис тилинен которбой Танаевдер. Эми апчиңерибиз болобу, кимиси болобу, кудайдан коркуш керек да, кудайдан коркуш керек. Бул элдин мүлкү да. Момундай суроо келиптир: Путин менен жолугушуп 20 миллион доллар алдыңыз, 20 000 тонна солярка алдыңыз, муну эмнеге ушу шайлоо жүрүп атканда бардыңыз дейт да. Мен Путинге шайлоо баштала электе баргам. 10-июль болчу, 10-июль болчу. Путинге рахмат. Мен чындыгында башка маселе койгом: могу солярка менен бензин эмнеге кымбаттап кетти? Мен айткам, ушу пошлинаны алып койгула деп сурангам. Владимир Иванович, пошлинаны алып койгула деп. Ошондо бензин менен солярка жок дегенде 10 сомго арзандайт да. Бул киши айтты, жок, алмаса деп, мына 20 000 тонна берип турайын, акчасын берип турайын, бирок пошлина чоң маселелерди шайлоодон кийин сүйлөшөлүк деди. Кайра бир алдамчы келсе, эмне кылам дейт да. Анткени аны деле түшүнсө болот. Өткөн жылы Бакиевдер жарым миллиард доллар алып туруп, орусча айтканда, кидать этти да Россияны, кинули, алдап кетти. Анан Путин деле мына кыргызча айткандай, сүткө оозу күйгөн айранды үйлөп ичет да, агайын туугандар. Мына уят да, уят болду. 89-жылы Горбачев кезинде эң биринчи мен чыгышкананы ачкам Кыргызстанда, форум деген. Кантип байыгам? 89-жылы Кыргызстанда эң дефицит эмне болчу? Эң дефицит китеп болчу, агайын туугандар. Китептерди райисполком таратчу разнарядка менен. Мен ошондо миллиондоп китемдерди басып туруп, мына ай сайын вагондоп вагондоп Россияга жөнөтүп аттым. Миллион деген долларды ала алгам. Анан ошол тапкан акчама, ак тапкан акчама жанагы заводдордун директорлорунун заводдорун сатып алгам, заводдорду иштетем деп, заводдорду иштетип баштагам. Бирок мына Аскар Акаевич Апчеңердин жолдошу заводдордун баарын алып койгон менден. Бирок кудайга шүгүр, мага заводдордун деле кереги жок, кайра проблема азыраак болуп калды. Кудайга шүгүр, мага калганы деле жетишет, агайын туугандар. Азыр мисалы Ошто, Жалал Абадта бул жолу кан төгүлдү, агайын туугандар. Анын себеби бир да. Мына 20 жыл мурун кан төгүлгөн. Ошондо кан төгүлгөндө жоопкерчиликке эч ким тартылбай, 20 жылдан кийин кайрадан дружба народов деп атып кан кайра төгүлүп кетти. Эмнеге? Анткени 20 жылдан бери даярдалып аткан, ачык айтайын. Мына өткөн өкмөт, Акаев болобу, Бакиев болобу, жанагы сепаратисттерди кубалабай, автономия кылам дегендерди кубалабай, оппозицияны кубалап жүрбөдү беле? Ошол эле Ошту бөлүп кетебиз дегендер, эстеп көрсөңөр, Алга убагында дагы депутат болгон, Ак жолдун да депутаты болгон. Ошол эле Салахиддинов, Ином Абдырасулов, Кадыжан Батыров парламентте турган кычырап, Бакиевдин да, Акаевдин да кезинде тайраңдаткан ошо бийлик болчу да. Тайраңдаткандын ордунда, эй, элди бузуп атасың, элди бөлөм деп атасың деп ошондо камабайбы керек болсо. Мына азыр деле кайра унутуп койсок, кайра жыргап калдык, Кыргызстан, тынччылык, дружба народов деп жанагы саман үйлөрдү эле кайрадан түзүп койсок, восстановить этип, кайрадан кан төгүлөт, агайын туугандар, 5-10 жылдан кийин. Анткени мына Оштон көрбөдүмбү, Жалал Абадтан. Керек болсо, өзбектин балдары мына кыргыз мамлекети китеп бербей, акча жок деп, Өзбекстандан алып келген китептер менен окуп атыптыр. Өзбекстандын китеби менен окуган балдар кыргыздын жараны болобу? Болбойт да, агайын туугандар. Болбойт да. Ошондуктан азыртан бул маселеге кириш керек. Күнөөлөрдү камаш керек. Анткени мындай да, арасында өзбеги да бар, кыргызы да бар. Ошол эле Санжар Бакиев автомат менен бекер кармалган жок да Жалал Абадтан. Бирок бир нерсе айтып кетейин. Мына Ош, Жалал Абадты кыдырсаң, өрттөнгөн үйлөр бүт карапайым элдин саман үйлөрү. Бир дагы саясатчынын, бир дагы байдын үйү өрттөнгөн жок, агайын туугандар. Ошто, Жалал Абадта бир да саясатчынын, бир дагы байдын баласы, жакыны өлгөн жок. Карапайым элдин жакындары, балдары өлдү. Мына түрк атанын балдары бирөө бирөөнү өлтүрдү ээрчип кетип, мусулмандар бирөө бирөөнү ойлоду, өлтүрүп кетти. Унутпагыла, Мухаммед пайгамбардын сөзү бар: баарыбыздын улутубуз ислам, мусулманбыз. Ошондуктан азыртан киришпесек болбойт. Мына ар бир жерден сурадым, өзбектерден да сурадым. «Эй, агайын туугандар, – дедим, – давайте мындан ары кыргыз, өзбек дебей, паспортко Кыргызстан жараны, кыргыз жараны деп жазалык», – десем, баары колдоду. Мына түштүктө кыргызы да, өзбеги да, агайын туугандар. Башка улутту, анткени Гитлердин жолуна түшсөк, жаман болот. Пособие боюнча же килемди кемиреби деп, албетте, бул туура эмес. Ал үстүнө пособие керек болсо 10 доллар дагы эмес да, андан аз. Бирок өздүк наркы менен берегендер сиздерди адаштырып атат. Светтин транспортировка деген бар. Каракөлдө светтин баасы бир, мисалы, Токтогулда, Ак Талаада башка болот өздүк наркы. Ошол эле Бишкекте ТЭЦтен келет свет, өздүк наркы 2 сом керек болсо, бирок 70 тыйындан берип атабыз да. Свет кымбаттабайт. Бирок элге кайгырганым, мына 70 тыйынды санап калганбыз да. 70 тыйын деген эмне? 1,5 цент, агайын туугандар, 1,5 цент. Ушуга чейин келдик да, ушундай кийипти кийдик. Ошол эле мына пенсия качан көбөйөт деп сурап атат аксакалдар. Мен айткым келет, мен деле эки пенсионердин баласы болуп чоңойгом. Эне атам пенсия алчу 40 сом, 40 рубль да, апам дагы, атам дагы. Ошо пенсиясына мени Москвада окутту, агайын туугандар. Совет өкмөтүнө рахмат. Эки пенсионер баласынын пенсиясына Москвага окутту. Азыр ким окутулат пенсияга Москвага баласын? Ким окутулат, агайын туугандар? Албетте, бул туура эмес. Керек болсо могу отурган жерибиз пенсионерлер салган. Керек болсо мына свет келип атат, Токтогулду пенсионерлер салган. Жок дегенде эки эсе көбөйтүп беребиз, агайын туугандар. Мен билем аны кандай кылыш керек. Эки эсе көбөйткөндө, кудай буюрса, ошол эле пенсия, зарплата, пособиялар 1,5, 2 эсе көбөйтүп беребиз, агайын туугандар. Чыдап тургула, сабыр этип. Мына бир топ жерден мага суроо берип атат: аялдарды 50-55 жаштан, эркектерди 60 жаштан пенсияга чыгаралык деп. Эми аялдарды, энелерди түшүнсө болот, бирок эркектер мына 60 жашта суранганы иши жок да, ошон үчүн суранып атат. Анткени кыргыздын эркектери 60та карычы эмес, агайын туугандар. Менин эсимде бар, айылдарда 60 бай, 70 бай, 80 бай деген балдар төрөлчү керек болсо. Ошондуктан эми түшүнсө болот, агайын туугандар. Үйгө барса күүлү күчтүү жигит болобу, мындай жашындагы 60тагы эркек болобу, бирок балдарына мына нанын бере албаса, чайын бере албаса, сынып калат да. Кээ бири ичип кетип атат. Мына тилекке каршы, мына кээ бир райондордо өз көзүм менен көрдүм. Мына Ак Талаада, мисалы, дагы бир райондо партиялар акча таратса мейли го, эми ал силерден уурдалган акча, арак таратып атат да. Элди ичирип, арак таратып, ушу кудай ошолорду урсун. Ушу башка жамандык аз болуп, эми элибизди аракеч кылыш керек экен да, таңгыр. Ушу кудай өзү сактасын булардан. Тизмени карап көргүлө, кечээ эмне кылган деп, эртең эмне кылат деп карап көргүлө да, агайын туугандар, карап көргүлө. Мени болсо сиздерге айтайын, мага эже айтканынан айла жок, макул болдум. Анткени мен деле 17 жылдан бери оппозицияда жүрөм, чарчадым, ачык айтайын. Мына баары качып атканда алдыга Атамбаев түртүп коет, эми сен давай БЭКтин төрагасы бол деп. БЭКтин төрагасы Атамбаев, БЭК деген партия жүрөт, биз революция кылдык деп. Кыйын мезгилде баары жашына калат, көтөргөн Атамбаев, каражатты сен чыгар, оппозициянын башына тур сен депчи. Анан кийин мен деле чарчадым, бирок айла жок, анткени мындай да, агайын туугандар. Мына мен жакыр үй бүлөдө чоңойгом болбой эле. Эне атам пенсионер, рахмат, бирок мен деле түшүнчүмүн да. Мына эсимде бар, 8, 9-класстан кийин мектептин каникулунда сугатчы болуп иштегем да. Ошондо арыкты жакшы чапсаң, жакшы арык чабылса, Ошол бойдон жанагы суусаган элибиз көгөрүп чыгып, муну бууп койсо, жанагы уурлар кайрадан келсе эмне болот, кыргыз эли? Рахмат. Рахмат, Алмазбек. Келген эмес бизге. Айтты го. Ушул эми кылдын учунда туруп атабыз. Мен картайып калгандан кийин телевизор деле карап отурам. Телевизордо жанагы кай бир партиялар шайтандай болуп жүрүп атат. Мен коркуп атам алардан. Ой, айланайын. Эми ким аясыңар аларды? Ой. Эми ошолордун кандай алар биздин арабызда өзүбүздүн балдарды ачкырып атпайбы? Мен канчасы менен жолугуп, балдарга айттым: «Ой, балдар, койгула, айланайындар, жанагы 7-апрелдеги балдардын каны, жаны, тилеги кайда кетет? Койсоңорчу, буга ачкырылбагыла», — десем, болбойт, ачкырылып калыптыр көпчүлүгү. Антпегиле, мен тилеген тилегим, мен карыялык акылым, илгерки эле айттым эмес беле, «Карынын сөзүн капка сакта, эч болбосо апта сакта» деген. Менин сөзүмдү сактагылачы, айланайындар. Мынабу турмушка эч бир ажалдан коркпой, жанын оозуна тиштеп жүрүп, ошо балдарды жетектеген, жанагы өлгөн балдарды жетектеген балдар ушулар го, өзүңөр билесиңер. Текебаев, анан ушулар тике туруп атты. Эми мен силерге айтарым, айланайын, эй, жанагыларды эмне үчүн аяйсыңар? Силер аяп жүрүп эмне кылдыңар? Берсин, узун өмүр берсин, айланайындар. Рахмат. Анда эмесе ушул айдын 10-октябрында баарыңарды таза шайлоого чакырабыз. Добушуңарды удатпагыла. Мына жакынкы Кыргызстандын өтүүчү парламенттик шайлоо өтүүчү партиясынын лидери Алмаз Шаршенович Атамбаев менен жолугушуу, Талас эли, жалпы Талас эли жолугушуубузду өткөздүк. Биз, Талас эли, Атамбаевдин саясатын башынан бери колдоп келгенбиз. 2009-жылы президенттик шайлоодо дагы биздин Талас эли эң чоң мүмкүнчүлүктөр менен колдоп, бирок ал мезгил энди баарыңарга белгилүү кандай болуп кеткени, ошондо да жеңишке Таласта Алмаз Атамбаев жетишкен. Биз энди жалпы кыргыз эли сыяктуу эле Талас эли СДПК партиясын колдоп, Алмаз Шаршеновичти ар дайым колдойт жана СДПК партиясы үчүн добуш берет. Рахмат.